Ушул кочкорлордун баардыгы сатыкка чыкты. Үч баш кочкор, бири бирден чекеден алып чыгып көрсөттүк мынакей. Ассалому алейкум рахматуллахи баракату. Бүгүн 29-май 2026-жыл. Айттан кийин биринчи видеобузду тартып баштадык буюрса. Бул эмне линиядан, ээсинен маалыматтарды сурап билейик. Ассалому алейкум. Уалейкум ассалам. Жакшысыңарбы, жамаат? Кандайсыңар? Мал жаныңар аман эсен жатасыңарбы? Мына ушул кочкор туурасында маалыматтарды берсеңиз. Горбоностор бар экен, кайсы линия булар? Бул кочкор линия шедевр, Хаят деген кочкордун түзмө түз баласы. Мунун жашы азыр 4 тиш, алты тишке өтөйүн деп атат, бирок төрт тиш эле, алтысын сай элек да. Даят эми жакында буюрса. Кулагы канча? Кулагы 19 плюс бар. Жакшы, боючу? Бою бүт 95 плюс да. Бели узун экен. Разрез терин тартып койсоңуз, кыймылдатып коюңуз. Мына разрез тери ачык. Буттарында битке актары бар экен, эске алып коюңуздар. Бул номер биринчи кочкорубуз. Мындан тышкары дагы азыр эки кочкор чыгарабыз. Ошол эки кочкорду дагы сынап коюңуздар, баалары келсе сатылат экен. Мунун баасы канча бул жолу? Мунун баасын 300 сурап атабыз азыр сом менен. Кеми бар? Кеми бар. Андан ылдыйраак кылып бересиз. Сүйлөшүү, келишим түрүндө сүйлөшөбүз. Алам дегендер болсо, келсе. Өзбекстандагы туугандар, мына буюрса таможенный чек арада ачылыптыр. Буюрса, кимге ушул шедевр линиядан керек болсо, мынакей ушул экранда турган номерлерге чалып сурай бересиздер баасын. Соодасы бар дейт, кеми бар, доставка уюштуруп берет экен. Экинчи кочкор чыгарайык. Мынакей, бул номер экинчи кочкор. Линиясы кандай? Мунун линиясы Баяр. Баярдын кандай? Байрактын түзмө түз баласы. Ошондо бул Баярдын түздөн түз небереси болуп калат. Небереси, жанагы Байрак дегендин баласы, түзмө түз баласы да. Байрактын баласы. Байрактын баласы, Баярдын небереси да. Бул канча тиш болду? Бу дагы төрт тиш сайды. Башы светлый экен. Алтыга өтө элек. Жакшы экен. 2 жаш болду да, могу июнь 16сында, 19унда 2 жаш болот. 2 жаш. Кулагы канча мунун? Мунун кулагы 20 плюс. 20 плюс. Боючу? Бою 97 чыкты, кечээ ченеди элек, 97 болду да. Разрез ин бир карап коюңузчу. Мунун разрез и жакшы экен, ачык экен. Баасын канча дейсиз? Мунун баасын дагы азыр 300 сурап атабыз. Бул дагы келишим, баасы келсе, алам деген кардарлар болсо, келишим бар. Баасын ылдыйраак кылып берет экен. Телефон чалып сурай бересиздер. Мына кочкор сезон башталды, туугандар. Кочкор, жакшы кочкор линиясы бар, каны бар кочкор издеп жүргөндөр болсо, мынакей ушул байкебизге чалып сурай бересиздер. Үчүнчү кочкорду көргөзөлүк. Номер үчүнчү кочкор буюрса. Мунун горбонос өзгөчөлүгү, горбоносу мыкты экен. Кулагы, башы жакшы экен, бою да жакшы экен. Бул канча жаш болду бул? Бул эки тиш сайды жаңы. Эки тиш жаңы сайды. Жаңы сайды. Жашыраак экен. Мынакей, жашыраагы десеңиздер, жашыраагы бар экен. Бир аз орто жаш десеңиздер, анысы деле бар экен. Мунун кулагы канча? Мунун кулагы 20. 20 кулак. Боючу? Бою 97 плюс да. Төшү жакшы экен, алдыга чыгып турат экен. 97 плюс? 97 плюс. Разрез терин көрөйүнчү. Мынакей, разрез и ушундай. Кое беребиз, бош эле турсун. Мынакей, разрез тери ачык экен. Көрүңүздөр, кимге жакса, ушул экранда турган номерлерге чалып сурай бересиздер. Мунун баасын айта кетсеңиз. Мунун баасын 350 деп атабыз. Баасын 350. Келишебиз буга дагы. Баасы бирке кымбатыраак экен. Бир аз. Доставка уюштуруп бересиз Кыргызстандын баардык аймактарына? Ооба, баардыгына уюштуруп беребиз, каягына болсо баардыгына. Линиясы кандай Бул дедиңиз? линиясы Ботя. Ботя линия. Ботянын неберелери. Ботянын небереси экен. Мунун пробник тери чыга элек эле, кое элексиз? Мунун пробник тери бар быйылкыдан. Көрсөк болобу алар? Алардын баары азыр тоодо жүр, бирок тоого көрсөк. кетти. Кандай, жакшы берди козулар? Жакшы, бул өзү. Бул жакшы берди, бир эле козу түшкөн, бирөөгө эле кошконбуз. Өзбекстандан туугандар, өзбек туугандар Ботянын линиясына аябай катуу кызыгышат да. Мынакей, Ботянын небереси экен, көрүңүздөр. Алып барып козуларын алыңыздар. Чек арадан Ошко салып жиберебиз, Оштон өзүңүздөр тосуп алып кете бересиздер дальше. Узун, жакшы кочкор экен. Ушул экранда турган номерлерге чалып, ээсинен WhatsApp'тан звонить этип алып көрсөңүздөр да болот. Мынакей, төштөрү агарып келатат жакшынакай. Башы мондай светлый, горбонос. Көздөрү розовый болуп турат да. Витаминдер жетишкен. Жакшы этте турат. Көрүңүздөр, туугандар, киргизе бериңиз. Үч кочкор. Мынакей, жана баардыгынын разрез тери мондай ачык. Өңдөрү ачык, светлый. Жакшы багууда турат азыр, даяр стартта. Кимдин бир койлор көп болсо, үчөөнү тең бир киши сатып алып барып кошсо болот, э. Каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер.